Казакстанда өтүүчү көчмөндөр оюндарына саналуу күндөр калды. Иш-чара дүйнөнүн 100 мамлекетинен 3000ден ашуун спортчу катышат. Бүткөн дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын программасына 21 милдешүүчү жана 10 көрсөтмөлүү спорттун түрлөрү кирет. Арасында улуттуу күрөш, таймаш өнөрлөрү, жаатуу, ат чабыш, бүркүт салуу, этникалык спорттун түрлөрү боюнча көрсөтмөлүү оюндар, салттуу, интеллектуалдык жана элдик оюндар жана башка түрлөрү бар. Көчмөндөр оюндары Астана Арена стадионунда, Казанат ипподромунда, Ушкемпиров атындагы жеңүүчүлөр сарайында, Алау муз сарайында жана Казакстанда аталган жеңил атлетикалык спорт комплекстеринде, Думан комплекстеринде өтөт. Айтмакчы, көк бөрү кыргыз улуттук оюну кыргыз тараптын каражаты менен өткөрүлө тургандыктан департамент тарабынан ушул жылдын 1-нен 7 сентябрь күнү Астана шаарында кошумча уюштуруучулук иштер жүргүзүлүүдө. Алимин спорттук делегациянын курамын 282 адам түзөт, алардын 180 спортчу, мунун арасында 136 эркек, 44 аял, мындан башка 44 машыктыруучу, 8 ветеринар, 17 ат багуучу жана 15 өкүл, 15 калыс кирген.